Баткен облусунда Баткен күчү лотереясынын уюштуруучуларынын жашаган жеринде тинтүү жүргүзүлдү. УКМКнын басма сөз кызматынан кабарлашкандай 24-25 августта уюштуруучусу Кыргызстандын жараны ХН болгон Баткен күчү лотереясынын мыйзамсыз өткөрүү фактысы боюнча Кылмыш жаза кодексинин 218-беренесинин 2-чи бөлүгүнө каралган кылмыштын негизинде 2022 жылдын 25-июлунда козголгон кылмыш ишинин алкагында. УКМКнын Баткен облусу боюнча башкармалыгы Баткен облустук прокуратурасы менен биргеликте шектүү адамдардын иштеген жана жашаган жерине тинтүү иштерин жүргүзүштү. Тинтүү иштеринин жыйынтыгында 800 000 сом өлчөмүндөгү акча каражаттары, банктык карталар, транспорт каражаттарын пайдаланууга ишеним каттары табылып алынды. Ошондой эле байга катары ойнотулат делген 7 автоунаа токтотуучу жайга коюлду. Белгилей кетсек, ар бир турда орточо байге фонду 5 миллион сомдон 8 миллион сомго чейин болсо, ал эми ойнотулган билеттердин саны 2800 дананы түзгөн. Ошол эле учурда лотереянын уюштуруучулары алдамчылык ниетинен улам автоунааларды жана башка байгелерди ойнотууда катышуучуларды алдашкан. Тактап айтканда, лотереянын жеңүүчүлөрү катары өздөрүнө тиешеси бар адамдарды колдонуу фактылары аныкталган. Бирок чындыгында байгелерди уюштуруучулар өздөрүнө ыйгарып алышкан. Азыркы учурда башка мыйзамсыз лотереялык ишмердүүлүктү уюштуруучуларга карата тиешелүү ыкчам тергөө иш-чаралары жүрүп жатат.